жолубуз биздин тажыбызда. Айдана Усенова 10 жылдан бери сүрөт аркылуу жан дүйнөсүндөгү болуп жаткан учурларды, ага келген ойлорду сүрөт аркылуу чагылдырып келет. Бул ирет эч бир башка мамлекетте кездешпеген Баткенде гана өскөн Айгүл гүлүн тартып жаткан учуру. Айгүл гүлүн ал мусулман аял затына салыштырат. Аял заты дагы ал гүлгө окшоп жолугу менен көрктүү. Жанда кездешкен аруу зат. Гүлгө канчалык күн тийип суу куйган сайын гүлдөп жыпарын чачкан сыяктуу айымдарга дагы канчалык жакшы сөз айтып колдогон сайын ал дагы үйдүн жаркыраган куту болот дейт. Намаз окуу эле ошон турушат депчи, азыркы наоборот жолугчан айымдар аябай кыйын болуп атат, болуп атат деп эсептейм. Көйгөй деле азыр жок дейм, себеби уже бул эме болуп калды да. Баарына эле уже обычный дело да, жолчу. Айдана айымдын тарткан сүрөттөрү дүйнө мусулман айымдын көзү менен аттуу сүрөт көргөзмөсүнө коюлду. Арт көргөзмөнүн максаты мусулман аялдарынын интеллектуалдык жана чыгармачылык дараметин көрсөтүп, жаш муунду искусствого кызыгуусун арттырып, өзүн өзү өнүктүрүүгө үндөө. Ошондой эле жаштарга жалпы коом үчүн маанилүү болгон маселелерди ойлонтууга түрткү берүү болуп саналат. Учурда аял заты кабылган кол көтөрүү, ала качуу сыяктуу коомдогу эң көйгөйлүү маселелер чагылдырылган. Улма журналынын башкы редактору Элияна Мариям Сатарованын айтымында мындай иш-чара биринчи жолу өтүп жаткандыгы абдан чоң жетишкендик деп эсептейт. Айымдар билимге ар тараптуу өзүн өнүктүрүүсү байкалып, интеллектуалдык жактан бир топ өсүүлөр байкалып жатат. Себеби мындай өңүттөгү иш-чараны мындан 5 жыл мурда өткөрөйүн дегенде адам тапкан эмесмин дейт. Максаты аялдардын, негизи мусулман аялдардын ишеним менен жашап аткан аялдардын потенциалын көрсөтүү, анан алардын иш аркылуу алардын ички дүйнөсүн жана болуп аткан ушул биздин коомдогу көйгөйлөргө жана дүйнөдөгү болуп аткан көйгөйлөргө алардын көз карашы да. Анан дагы бул стереотиптерди жоюу, мусулман жолук кийген айымдар жөнүндө стереотиптерди жоюу. Анан ошон үчүн жөн эле алардын иштерин көрсөтпөстөн аларды отургузуп, мына көрсүн деп мусулман айымдар интеллектуалдык жактан жана руханий жактан дагы көп нерселерди аткара алат жана ойлонот. Иш-чарага жогорку кеңештин депутаттары Нуржигит Кадырбеков, Динара Ашимова жана башка бир топ коноктор катышып, көргөзмө салтанаттуу түрдө кызыл күрмөнү кесүү менен ачылды. Ал эми Динара Ашимованын айтымында азыркы учурда аял затынын бирден бир олуттуу көйгөйлөрүнүн бири айымдардын экономикалык потенциалынын деңгээли төмөн болгондугунда дейт. Айымдардын экономикалык абалын жакшыртуу үчүн эл өкүлү катары иштерди жасоого бел байлап жаткандыгын кошумчалады. Көп кыздар, көп аялдар өзүнүн талантын баягы банкирлер айтмакчы монетизировать эте албайт. Бирок негизи биздин кыргыз элдин психологиясы ушундай, биз тез адаптация болобуз баары жокко. Ошондуктан бул бүгүнкү болуп жаткан ушул көрсөтмө бул дагы бир далил. Ошо биздин мусулман кыздарыбыз бир гана ушул илимди окубастан, бир гана динге берилбестен өздөрүн инсан катары, өздөрүнүн ушундай өнөрүн өрчүтүп, ошону элге тартылып аткан бул жетишкендик. Арт көргөзмөгө коюлган сүрөттөрдү сатып алуу максатында дагы келгендер бар. Ал буга чейин өзүн ырчы катары тааныткан Анжелика Кайратова. Мен биринчи ирет эле ушул жерге сатып алуучу катары келдим. Жана сатып берүүгө дагы даяр, өзүмдүн Instagram платформамды колдонгонго даярмын да. Дүйнө жүзүнө биздин таланттуу ушундай сүрөтчү кыздарыбыздын ишин көрсөткүм келет. Чет мамлекеттен Кыргызстанга алып келбестен, Кыргызстандан тескерисинче ушул сүрөттөрдү биз жайылтышыбыз керек. Көргөзмөгө 17 айымдын 70 ашык тартылган сүрөттөрү, колу менен жасалган буюмдар, иллюстрациялар коюлган. Арт көргөзмө 4-марттан баштап 20-мартка чейин уланат. Зумрат Эркинбекова, Биназир Хадлова, Марал Кабар.